Gidiyorsun. Yaxşı olup kalsan gidiyorsun, değil mi? Yaxşı olup kalsan. Yaxşı olup kalsan. İşte temperaturan var eken yaxşı olup kalasın, değil mi? Bol. Жаттым, мына туттурлар бар, карайт. Министрлер кабинетinin төрағасының орынбасары, УКМК төрағасы Камчыбек Ташиев Сузактагы кырсыктан жабыркаган окуучулардан кабар алды. Ата-энелер менен жолугушуп президент Садыр Жапаровдун атынан берилген акчалай жардамды тапшырды. Реанимация жаткандарда азырынча президенттин колунан 200 000 сомдон акча каралды. Муну анча-мынча чуркап атасыңар, ата-энелер, чай-пай ичип атасыңар, анча-мынча эмеле канада биринчи. Ошол иштетип турасыңар, макулбу? Анан баягы жарадар болгондорду, берки жеңилирээк жарадар болгондорго 50 000 сомдон бөлүп берди. Сузактагы Манас айтууда болгон окуяны УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев шалакылык деп баалап, учурда териштирүү иштери жүрүп жаткандыгын айтып, тийиштүүлөр жоопкерчиликке тартыларын билдирди. Террордук же болбосо кылмышка байланыштуу эч кандай далилдер аныкталган жок. Бул негизинен ошол жерде коопсуз сактабаган маалдагы шалакылык болуп эсептелинет жана ошол маселе ушундай болгон. Эми бирок ошол эле мезгилде мен ушул жагын басымдап айтып кетейин. Ошол эле мезгилде уюштуруу иштеринде өтө көп кемчиликтер кеткен. Ошол жердеги балдардын коопсуздугун сактоо, балдарга коопсуздукту камсыз кылуу маселеси боюнча көптөгөн кемчиликтер кетиришкен. Себеби дегенде коопсуздук сактоо маалында эч кандай бир майда чүйдө барат нерселер деген болбойт. Бардык майда чүйдө нерселерди караш керек болчу. Мисалы ошол эле машиналарды адамдардын арасына чыгарбаш керек болчу. Машиналардын өзүнүн тура турган жерлери болуш керек болчу. Жаш балдардын арасына чоочун адамдарды киргизбеш керек болчу. То есть ушулардын бардыгы майда нерседен чоң бир кайгыга айланып кетип атат да. Ошол коопсуздук маселесин бузган жетекчилерди, жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилерин, же болбосо борбордук орган жетекчилерин кимиси болсо дагы биз сөзсүз түрдө иликтеп жоопко тартабыз. Ушул маселенин бардыгын урматтуу президентибиз мага жеке тапшырманы берип, ушул барып ушулардын бардыгын иликтеп келесин деп жөнөттү. Ушул кече мен өзүм дагы командировкада болчумун. Түнү менен учуп келдим, мына бүгүн бул жака келдик. Азыр балдарды карап чыктым. Конечно, акыбалдары жакшы деп айтыш өтө кыйын. Ар бир баланын даже кичинекей балдардын 8, 9, 10, 11, 12 жаштагы балдар экен. Ушулардын даже чекеси чыйылып кетсе дагы жүрөгүң ооруйт дегендей баарыбыздын жүрөгүбүз ооруп атат. Кудай сактап дагы ушул чоң кырсык болуп бир болгон жок. Ушул жаракат менен гана токтоп калсак жакшы болот эле деген ойдомун. Жеке көз карашымды айтып коеюн. Манас деп бардык жерде ушу Манас айтуу боюнча ар бир райондордо, облустарда тартып атышат. Бирок бул туура эмес деп эсептеймин. Себеби дегенде Манасты мурда биз кичинекей маалыбызда Манасты бир-эки адам айтат эле, жүздөгөн, миңдеген адамдар көрөт эле, угат эле. Азыр болсо миңдеген адамдар айтат, эч ким укпайт. Ушул маселени дагы катуураак бир жолго коюш керек да. Анан дагы ошол райондордо бири-бири менен баягы мелдешип, ким көп адам топтойт деп, ким көбүрөөк чоңураак кылып өткөзөт деп, ушундай соревнованиялар болуп кеткен да. Бул демек ошо жергиликтүү бийлик органдарынын жана ошо Манасты уюштуруп аткандардын чоң шалаакылыгы деп эсептеймин. Жана бул үчүн жоопкерчилик болуш керек. Саламаттык сактоо министринин айтымында Жалал Абад облустук балдар ооруканасында 12 бала дарыланууда. Алардын 5-өө реанимацияда. Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасында 1, Сузак аймактык ооруканасында 3, Октябрь ооруканасында 4 бала дарыланууда. Калган жабырлануучулардын абалы орточо оор деп бааланууда. Кандай кырсык болгондорун билип туруп, ошондой эле керек болуп калат деп, инструменттерин керек болуп калат деп деп, бүт бар санавиация менен биз түндө алып келдик буяка. Мынакей азыркы кезде 5 биздин жаран реанимация жатат. Ошолордун состояниясы тяжелый. Экөө көчөгөн операция болду. Бирөө боорунан жарылып кеткен, боорун тиктик, бирөөнүкү селезенкасы болгон, аны тигип. Азыркы кезде үчөө бирөөсү трепанация черепа болуп даярданып аткан. 8 жаштагы бала, экөө болсо множественные травмы голени, перелом голени, бедра, ключицы, сотрясение головного мозга. Азыркы кезде булар көпкө дарыланып калышат.
Окуучулардын ата-энелери кырсык кокустук болгондугун айтып, балдарынын тез арада сакайып кетишин тилеп турушат. Ал эми мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулуп жаткандыгына ыраазычылыктарын билдиришти. Жакшы карап атышат. Азыр министр кирип көрүп текшерип чыгышты, жакшы деп атат. Кечки урунан текшеришкен жакшы. Жакшы, Кудайга шүгүр. 7 класста окуган кызым эле ушу жашына ошо Манаска даярданып, Манас айтабыз деп 10-15 күнөн бери даярданып жүргөн. Манастан куплеттери жаттап, өтө оор акыбалда келди. Карасак состояниясы, бир кол сынган, бир бут сынган, ал аз келген ичинен да дебелеген, врачтар диагноз койду, көк боору жарылган, ичине кан толуп калган деп, жана УЗИ немеден аппараттан чыгарып. Ошону менен сразу дагы ушу врачтарга да рахмат. Сразу операцияга киришип, 4 саатта, 4,5 сааттай операцияда болду. Андан кийин чыгып, өзүнө дагы келе албай наркоздо жатып, почти бир сутка немеден көзүн ачты да эртең менен, бүгүн эртең менен. Садыр Нуркожоевичтин жардамын алып келди. Камчыбек Кыдыршаевичке да рахмат. Ар бир балага азыр ушу биринчи жардам деп 200 миңден акча бөлүп беришти. Дайын ошо өлдүрүп Садыр Жапаров президентибиз өзүнүн дайындоосу менен жөнөткөн экен. Ошо 5 немеге өтө оор состояниядагы балдарга 200 миңден акча берди баштапкы неме депчи. Мамлекет тарабынан бардык чаралар көрүлөт. Дары-дармек, дарылоо, алардын транспортировка бардыгын мамлекеттин эсебинен жүргүзүлөт. Ата-энелерден эч кандай бир каражат талап кылынбайт. Бир гана сиздерден талап кылынган сабырдуулук. Сабырдуулук болуңуздар эми, сабырдуу болуп туруңуздар. Башка эле жок. Баарыбыздын боорубуз ооруп атат. Балдарды көргөндө, балдарыбыздын кечеде чуркап жүргөн, балдарыбызды жалдырап жатканын көргөндө, мына баарыбыздын жүрөгүбүз айланып, көзүбүзгө жаш келип атат. Ömrüңер uzun bolsun, денсаулыгыңар чың болsun, балаларыңар менен тынч болгула. Президентке да денсаулыгы ийгилик болsun, бардыгын. Ушул жолуңардан кайтпагыла. Рахмат, саламат болуңуздар. Эскерте кетсек, 2 майда Сузак районунун Көк Арт айыл өкмөтүнүн катмы эс алуучу жайында Манас айтуу боюнча республикалык кароо сынактын алкагында флешмобко катышып жаткан окуучуларды Hyundai Porter унаасы белгисиз себептерден токтоп турган жеринен жылып, окуучуларды тебелеп кеткен. Анын натыйжасында 30дан ашуун адам ар кандай жаракат алган. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, Замирбек Тойчубаев, Регион.